Диалектерди жакшы көрөсүңөрбү? Мен диалектерди аябай жакшы көрөм, себеби диалекттер кыргыз тилине даам берет, туз берет. Как тамаккачы туз кошсоң, зире кошсоң, даам берет го, жыттуураак, даамдуураак болот го тамакчы. Вот кыргыз тилдеги диалекттер деле ушундай биздин кыргыз тилибизди кызыктуураак, байыраак, даамдуураак кылат да. Ошол үчүн келгиле, ушул кыргыз тилинин диалекттерин майрамдайлы, даңазалайлы. И мен баштайын. Мен Кадамжай районундагу Убалакыш деген айылда көп убакыт өткөзгөм, ошол үчүн ошол жактын диалектин аябай жакшы билем. Менин апам ошол жакта чоңойгон, и мен да аякта көп убакыт өткөзгөм жайында, каникулда. И мен айткым келип атат, кайсы мен жакшы көргөн үч диалекттик сөз бар. Мен аябай жакшы көрөм үч сөздү ошо Кадамжай жактагы диалекттен. Биринчиси болсо «мазза» деген сөз. «Мазза» десемчи, прям сезем да, канчалык даамдуу экенчи тамак. Бирөө менен сураса, тамак кандай болду десе, жакшы экен, даамдуу экен десем, анчалык катуу сезилбейт. Вот «мазза» дегенде прям тамак сөөгүңө чейин даамдуу болду экен да, прям Мишелин жылдыз деген тамактай да. Ошол үчүн ошо «мазза» деген сөз мага аябай жагат, прям тамакка жарашат да ошол үчүн. Экинчи жакшы көргөн сөзүм «раса», анан кийин үчүнчүсү «жүдө». «Мазза», «раса», «жүдө». Көп кыргыздар айтат, булар өзбектин сөзү депчи, бирок мен ага кошулбайм. Балким, бир кезде өзбектики болгон, бирок азыр уже кыргыздардын сөзү. Кадамжай жактагы, түштүк жакта көп кыргыздар ушул сөздү колдонот, ошол үчүн бул кыргыздын сөзү. Эгер бул сөз өзбектики, бул сөз арабтыкы, бул сөз тигиндей мындай деп бөлө берсек, анан аларды биздин лексикондон чыгарсак, биз кыргыздар кайсы тилде сүйлөшөбүз? Бизде сөздөр калбайт. Мен Монголияга барып келдим, көп кыргыз тилдеги эски сөздөр монголдордон экен да. Мисалы, сармысак, белек, баатыр деген, ал монгол тилден экен. Ошол үчүн азыр кайсы тилди колдонуп атсак, баары тең кыргыз сөз. Бөлбөйлү, бул казактын сөзү, бул өзбектин сөзү депчи. Алар уже кыргыздардын сөзү болду, макулбу? Бөлүнбөйлү. Так, менде силер үчүн челлендж, менде силер үчүн суроо: силер кайсы үч сөздү жакшы көрөсүңөр силер билген диалекттен? Мен айттым: «маза», «жүдө», «раса». Ушул сөз, үч сөздү аябай жакшы көрөм. Силер кайсы үч сөздү аябай жакшы көрөсүңөр? Силер кайсы үч сөздү раса жакшы көрөсүңөр? Алга.